соттун чечими менен, уруксаты менен биз имамидин Ташевтин отурган жеринде, отурган жеринде башкалар менен сүйлөшкөнүн сөздөрүн бүт жаздырып алганбыз. Ачык видео сүйлөшкөнүн жаздырып алганбыз. Ал жерде эмне деп сүйлөшүп атат? Өкө сүйлөшүп, пландарды түзүп, Кыргызстанда кайсыл күнү переворот кылышынан бери сүйлөшүп атышат. Ушу күнү Кыргызстанда переворот кылабыз, ушундай кылып чыгабыз, сен ушинтип айтып койсоң эл ишене берет, мына жерек чыкты, башка чыкты, давай ушуну жасайбыз деп туруп өкө сүйлөшүп атат. Бир нече күн сүйлөшүштү. Бир нече күн сүйлөшүштү. Андан кийин ошого карабастан биз 52 миллион сомду төлөп бергенден кийин Ташевти биз чыгардык СИЗОдон. СИЗОдон чыгарып дагы байкадык. Дагы эмне деп сүйлөшөр экен булар? Качан переворот кылар экен, көрөйлүчү депчи. Ким койдук? Мен мына ачыгын айтып берип атам. Себеби дегенде муну жашыра турган эч нерсеси жок. Муну саясат кылып атпайбы? Анан кийин бул жүрүп мына кече күнү ушундай бир видеону алып чыкты. Ал видеосуна каршы Телекматтын сүйлөгөн сөзүн дагы биз жаздырып алдык. Ал жерде ал айтып атат, ай 100 миллион деп айтып кое бер, эл ишене берет депчи. Лиш айтып кое бер, эл ишене берет. Ушу айтып эле элдин эле элди эле козгуй бер сен, козгуй бер. Бут бүттү, ишенет деп. Мына бүгүн биз имамидин Ташевке ачык айтайын, издөө жарыяладык. Ал азыр бекинип башка мамлекеттердеби же биздин мамлекеттеби биз билбейбиз. Качып жүрөт. Биз аны баары бир кармайбыз. Бүгүнбү, эртеңби, бүрсү күнбү баары бир кармайбыз, жоопко тартабыз. Мамлекетибизде ошол мамлекетте төңкөрүш уюштурууга даярдангандыгы үчүн биз аны жоопко тартабыз. Мисал болсо, сүйүндө X деген күнү баарын эмне кылыш керек болот? Анда кийин көчүрүп таппай калабыз. Арасында мен в основном мен мунолорду эле достойнойду анан немелер деле болгон болсо мындай эмелүү калгандардын өзүнө айткандай постепенно эле болуп өтүптүр. Бирок мен каалаймын, мен муну бир эле мен эмес, досумдагы жазды, досумдукунда мен жаздым, ортодо отуруп алып кандай болот? Биз мындай сахнага чыкканда эл этот угуучулар эмеңизге баягы демейби деген нерсени көп эме кылдык. X деген күнүчү төрткө бөлүнүп турбайбы? Мен уже эсимде жок, буга эле жаздырып туруп эме кылдым, эмне айтып атасың? Ошо төрткө бөлүнүп тургандыкта эң акыркысы эле керек болот X деген күнү, андан акыркысы уже колго тийгенден кийин уже дальше өзүңүз билемендерсиз да. Чогуу дегин, сен мыналарды айтып атасың да, бүт ушулар болчу да акыркысы. Бир суроо берип коеюн. Эгерде баары биз ойлогондой болуп кетсе жана шокурдун шокуру барго азыркы ошону шокурдун шокурун эмне кылыш керек? Ордун белгилеп муну в принципе производ сен эмени айтып атасың да уды жок ошол ошого таянып туруп муну баралыкка моундай деп алып келсеңиз сиз айткандай баягы сөздөктү кампайт иш үчүн эмес. Биринчиден ачыгын айтып коеюн, сизге жакын болуш үчүн. Экинчиден осуяк кылып, үчүнчүдөн анын баягы туура эмелердин баарын алып чыгып моундай болгон экен, мындай ыйык кылган экен, мындай кылган экен деш үчүн да ушул максаттар бар. Одон кийин гана эме кылайлы, анан кийин кайсы бар эле? МА ошодон кийин МА. Азыр бир секунд аны эстей кылайынчы. Кандай болчу ал? Бирок эме жакшы эле эме болуп калыптыр, мунолор агарыпчы. Эмеси күчтүү айна жолукушуңуз керек. Ошол жакындар бүт согласованный болот. Мен силерге ушуну айтайын, мен бирөө менен чайлашканмын, кофе ичкенмин, футбол ойногонмун, тандашмын деген түшүнүк болбойт. Ушул силер дагы катуу тургула. Силерге да тийиштүү, бир эле эмес. Мондай болуп кеткенден кийинчи
Ha, ne adam biz özümüz o şekilde tutmaya başladık. Bir havay. Mana var, mana var. Oo, cepte. Aslan Bey kondum var. Aslan Bey kondum mu sen? Yok, kondum kalsın. Sen Aslan Bey kondum ben. Kondum da, kondum da. Gel. Olmaz. İnşallah. Gel. Demin canan içeri ben kurarasınız. Etken değil, aparat kontrasınız. Biz de adamınız olursa şu hastayla. Hava. Yok. Eğer bu bilinç ötür. Yok. Maksimalde meseleyi bırakırıcılık dayım benim. Şu Stalin'in sözünü unutmayla mağdur olsun. Bu biriyle mağdur. Şöyle kadar düştü. Stalin. Maksimalde ekten. Uşlar kıpnır. Vardırın çeşitler uşlar bile bilirsin. Uşunlar canı bu ayda. En çok nime uşun bu kodur. Onun kutiyin içine bu kıtem. Onda durup kendine zaman olurdu. Dökürmeyi dökürüp vermeydi beri. Bıçağın, martın bir kilerde bitemekle ver. İhtiyat kololu. Birbirimizi tanımayız. Maksimal ütür. Benim ütüleri. Kırışlar. Olay bir konuda karıştık mı? Karıştık. Bıçakta. Bıçakta bunu karıştık. Bana. Ben bir ilk günden beri hayra hayra yıkıdım da, ilk günden beri. Baya sizler uzunlar için bilgiyle, Dena'da bunun çekip, bunun çöğünü silöştük, kullanmıştık. Dena, şimdi ya, proba açının da, bunu emeğe bilet, emeğe bilet, kim bile, temkiye, biz primler neyim o. Uşuna bunun plüsü, bunun yengele plüsü. Tölkü buna memnun otam. İşte bayağı bilgiyle. En bizge, bizge bayağı bürüzün oğlunu karavay, yemeriz. Moğundara sıra tutkun otam da külür. Boşal yemeğinde bıraktırın isteme öte yeme oğlu otam. Yemeğe. Cenaze, bunun buna boşal cenaze yemeğe kepçiyor. Öyle öncüsü. Десятку, чинор, да, десятку. Десятку дам без меня не конкрет было, да? Мен вечер меня имею койдым. Арт залыхан тут. Пошла реклам. Пошла ким, ким, унымайтче. Юру, бюро азыркну, бир сон бербей. Бир максимально, мен де дайты там. Бул нерсега ким, мурон бойла да дайын бош керек. Bunlar bunlayları
ошол эмес керек болот да, анан болду деле чечиш керек бул нерсени окуучу. Анан мен телефонду кантип мен азыр же таксиге кире албай, мен бул убакта жерден келе албай отуруп, ала бер жерден токтоп, ала бер жерден уйлап келе элечи. Ошол эмне айтты? Аз биз өткөндө сүйлөшпөдүк го сен менен. Ал сен айтканда 8 литр эмес, 8 литр эмес. Максимум 4 литрдин теңирегинде ошол табылды алынат деп темирилди эме менен досу менен сүйлөшпөдүк го. Эм ал мен жеке эмеме жете танам, башка да чыгымдар болот экен да байке. Мунун айдан алышым керек. Кадырга эм семьям калып атат коет да, жеке колом менен келинчегим. Ага, калып атабы? Анан ошонун баарын туура алып кетиш керек да, канча убакытта соттолот мисалы үчүн. Бул деген мисалы үчүн эм конечно бүгүн достор бүгүндө бүтүп кетсе жакшы туруп бир нерселер болуп кетип бир жума эки жума созулуп кетсе да мүмкүн мисалы үчүн. Ооба. А бул каякта булар? Чыгардыңбы эле? Жок, экинчиси ошол жакта эле да. А биринчиси. Ооба, жок, ошо биринчисин чыгардыңбы? Ооба, чыгардым. А, болду. Ал деле.